Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде кезектеги погрузка, 2024 жыл 28 май, достор. Так, бүгүн төрт портер жана бир морнинг Түштүк Кореядан Ош шаарына жүктөлмөкчү. Төрт портер клиентке алынган, арасында бирөөсү сатам дейт. Эгер кызыккандар болсо, байланышыңыздар. 2018 жылкы Голд, механика, достор. Kia Morning, газ, бир объем, ал да сатылат. Кызыккандар болсо, ага да байланышсаңыздар болот. Анда эмесе погрузкадан видео, кеттик. Достор, буюрса, погрузка башталды. Бул жакта үч портерибиз даяр. Башында келип токтоп, уже чачылып баштаганда мен жетишпей калдым келип тартканы. Ушул жерден улантып кетем мен эми. Булар бүт баардык кулактары чыгып, бамперлери чыгып, ичине салынды, даяр кылып, мынтип ороп, бул жакта алып койдук, кокус неметип калбасын деп алып койдук. Ушул бул экинчи жүктөлө турчу портерибиз. Бул Кара Кулжага кетет буюрса. Так, муну жездесине белекке алды кайниси. Так, экинчи портерибиз Голд, механика, достор, 2018. Ол жерлер кара болуп, мультируль, круиз дейм да, климат контроль, бүт баардыгы бар. Бул сатылат, эч кандай алмаштырган деталдары жок, 2018. Так, бул клиентибиз алды, бирок саткан алды. Эгер кызыккандар болсо, ушул эле экрандын могул жерине аты жөнүн, номерин коюп коем, байланышсаңыздар болот. Буларды өздөрү неметип койду, азайтып койду, себеп неметип калышы мүмкүн, бийик болуп, үстүнө тоскоол болушу мүмкүн да, ошол себептен азайтты. Дөңгөлөктөр жакшы абалда, краскалары таза, ушундай портер, достор, механика. Так, могул жерде бирөөсү калыптыр. Ассалам алейкум, Тикток, кандайсыздар? Механика Голд 2018, достор, сатылууда. Толук видеосу биздин YouTube баракчада, кирип көрсөңүздөр болот. Кызыккандар болсо, жазыңыздар. Мындай механика өтө сейрек кездешет, достор. 2018, бул жакта жыгачтан болгон сыяктуу, мультируль бар, климат контроль бар, достор. Ушундай Голд деп ушуну айтат, достор. Бул жактар дагы ушундай болот. Голдтун дөңгөлөктөрү да жакшы, жаңыдай болуп турат. Так, кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Ушул автоунаа сиздерди күтөт. Түштүк Корея. Салам алейкум. Так, бул үчүнчү жүктөлүүчү портерибиз, достор. Бул жакта төртүнчү жүктөлүүчү портер. Бул Баткенге кетет буюрса. Үстүндө мындай багажниги жана плюс кошумча кепка багаж дагы алдык. Механика, Голдко чейинки Голд деп койсо да болот муну, достор. Механика, мультируль, могул жерде кичинекей монитору менен ушундай, достор. Бул буюрса Баткенге кетет. 2026 ай, достор. Бул да чыгаары менен эле сатылган. Үстүнө кепка багаж алганбыз буюрса. Ушундай. Төртүнчү портерибиз жана эң биринчи жүктөлүүчү портерибиз. 2017, буюрса, бул да жүктөлөт. Жана эң астына матрас. Бул кепка багаж жанагы портердики, Баткенге кетчү. Бул болсо Голд 2018 механика, сатылуучу портерибиздин кепка багажы. Ушундай. Жана могу запчасть, бул велосипед дагы ошол 2018 көк портерибиздин ээсине. Жана бампер бул жакта, бул 2018 Голдтун сандыгы, достор. Ушундай, буюрса, баары бар. Ушулар жүктөлөт, Кыргызстанга жөнөйт, Ошко. Мына акыркы машинабыз, бул Kia Morning, бир объем, газ, достор. Бул сатылат. Кызыккандар болсо, жазыңыздар, байланышыңыздар. Бул сатылат. 2019, простой базовый комплектацияда. Могу бампери ушул жери сынып калыптыр. Бул бамперди алып койдук, ичине салып койдук, достор. Могул жерде бампер сынган, ичине салып койдук башка бампер, достор. Погрузка башталды буюрса. Дөңгөлөктөрдү койдук, азыр бул жака матрасты коебуз. Бир матрас койдук. Бул болсо контейнер номер. Биринчи портерибиз кирди буюрса. Достор, биринчи портерибиз кирди. Так, буну клиентибиз жездесине алган, ошондо жездебиздин портери. Экинчи портерибиз кирип баратат. Экинчи портерибиз да өз ордун тапты жана кепка багаждан экөөнү эки башына коюп койдук. Төртүнчү жана бешинчи портерибиз, морник, ушулар калды. Таза бир велосипед бар эле, аны ичине салып койдук. Мынакей, ичине жакшылап. Портерибиз баратат, голд механика, ичинде велосипед жана бамперлери бар. Үчүнчү портерибиз кирип, өз местосын тапты буюрса. Эми төртүнчү портер калды. Төртүнчү портер буюрса кирип баратат. Баткендин көчөлөрүн чаңытып айдайт эми буюрса, клиентибиз эсен аман жетип алса. Төртүнчү портерибиз кирип, өз местосын тапты буюрса, эсен аман жетип алсын. Эми сүрөткө тартабыз. Kia Morning арты чечилип атат, достор, батпай калат экен, ошол себептен артыны чечип салабыз. Morning дагы кетти, арты чечилди, ичине салып койдук баарын жакшылап ороп. Достор, буюрса, баары жүктөлүп бүттү. Morning да өз ордун тапты, жакшылап ороп койдук калың кылып, аста тийип калбасын деп. Портерлерибиз да жүктөлдү, баардыгы сонун болду. Эми эсен аман жетип алсын, жолдон кырсыктан алыс болуп жетип алсын эсен аман. Заказ бергендерге чоң рахмат ишеним көргөзүп. Эгер сиздерге да ушундай автоунаалар керек болсо, кайрылсаңыздар болот. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, салам алейкум.